Мына ушул трубалар мына жер астына Фергана Хаваз линиясында өткөн жердин астынан өткөн трубалар. Союз мезгилинде калган бул. Кыргыз газдын Устанай капиталында жок деген сөздөр жүрөт бул жерлерде. Булар кандай мыйзамга таянып ушуну иши кылып жатат, металлоо меселинде алышып элди башын айлантырышып кетишип жатат мисалы. Арзылаган тыйындарды көрсөт. Сиз өз буякта Кыргызстан айыл өкмөттө кимсиз? Мен Кыргызстан айыл кеңешинин депутаты болом десе, Эргеш Вазимжанмын. Ийхан чарбанын жетекчиси болом, Түмөнбай Ийхан чарбасынын. Сиз бу боюнча кайрылдыңызбы, жерге кайрылганыңыз жокпу? Кайрылдым мен. Экотехник инспекцияга Кадамжай районуна айдыркен, Кадамжай Кызылкия экотехник инспекциясыга, Кадамжай райондук прокуратурасына кайрылдым. Мана бүгүн 31-чи число күнү Кадамжай райондук ички иштер бөлүмүнө кайрылдым арыз менен. Регистрация кылдырдым мына бүгүн 31-чи число саат 16:05 уже регистрация кылдырдым мен. Шулардын үстүнөн арыз жаздым мен. Турба комиссияларынын үстүнөн тыкыр текшерилсин ушулар. Ул акчаларды каерге иштетип жатат булар? Каерден кимден алышып, ким менен келишим түзүп, кайсы мыйзамга таянып кылышып жатат? Ушуну мен жогорку мамилелерден суранамын бийликтегилерден. Антикоррупция болгон жерде тыкыр текшерилсин ушуну. Ийнеден жүйүгө чейин. Кыргыз газды эм текшерсин. $1 Атамбаев Шаршен урматтуу президентибиз мурдакы президент Алмазбек Атамбаев айткан $1 кыргыз газды карз парзы менен Россиянын Газпромуна сатканбыз. Биз туура кылган экенбиз деп айтып жүрөт мына. Каерде болсо ошого сыймыктанып. Ошого сиз кандай дейсиз? Ошон үчүн ушуну текшерсиндер. Булар кел мына биз карз төлөп атабыз бул турбаны сатып дешип атат. Кайдагы карзды төлөйт алар? Шуну мен суранып кетемин ошол жогорактагы урматтуу Сооронбай Шарипович президентибизден, өкмөт башчыбыздан Мухаммад Калиев Абылгазиевден, генеральный прокурор Өткүлбек Жамшитов,